Kutman gününgüzdür bilen. Efirde jañılıktar, studiyada Altınbek Bedelov. 27 mayda Bişkekte ötüşü Evrasiyalık Ekonomikalık Forumga prezidenttердин бары эле салттуу режимде катышпайт. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин гана келиши күтүлүүдө. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Арзыбек Кожашов бүгүн маалымат жыйынында кабарлады. Анын айтымында калган өлкөнүн башчылары эл аралык жыйынга онлайн режимде катышат. Евразиялык экономикалык форумга мүчө өлкөлөрдөн тышкары 10 мамлекет катышуу ниетин билдирген. Кийинки жумада Бишкекке 2000ге жакын конок келет деп күтүлүп жатат. Форумдун күн тартибине 14 маселени кароо киргизилген. Бишкекте өтүүчү маанилүү иш-чарага байланыштуу 23 майдан тарта борбор калада милиция күчөтүлгөн тартипте иштөөгө өтөт. Коомдук жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоого 26-28 май күндөрү 4000 милиция кызматкери 200'dey atayın avtouna tartılat. Bugün kündü Evrazi Ekonomikalık Birimlik'in içindeki 5 mamleketin arasında biz gelişimge kol koyduk. Özümüzdün esepterdi Rusya mamleketimine, Belarus mamleketlerimine rubl dengeli yürgüzüyoruz. Rubl dengeli yürgüzüyoruz. Kalan esepter öz aramızda murdağa dayalı buluyoruz. Мурдагы болуп берет. Негизи өзүңөр билгендей, азыр бар-бар глобалдык, мындай көп глобалдык өзгөрүүлөр болуп атат. Бул глобалдык өзгөрүүлөрдө негизи доллардын басымдыгы мурдагыдай болбойт. Дүйнө өзгөрүп атат. УКМК Ош шаардык ички иштер башкармасынын ыкчам кызматкерине пара алып жаткан жерден кармады. Атайын кызмат тараткан маалыматка караганда, милиция кызматкери 1500 доллар талап кылган. Кече күнү Кара Суу районунун аймагында ал сумманын 20000 сом өлчөмүндөгү бир бөлүгүн алып жатканда колго түшкөн. Кылмышка шектүү Ош шаардык ички иштер башкармасынын уюшкан кылмыштуулукка каршы бөлүмүнүн ыкчам кызматкери милициянын майору экени белгилүү болду. Учурда тергөө амалдары уланууда. Параны кимден кандай иш бүтүрүү үчүн алып жатканы кабарланган жок. Кечээ Бишкекте табылган снаряд коркунуч жаратпайт жана окууга пайдаланууга арналган каражат болуп саналат. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгы кечээ Ордо калада табылган снаряд боюнча маалымат берди. Буга чейин Бишкектен Тоглок молдо жана Васильев көчөлөрүнүн кесилишиндеги аракта снаряд табылганы айтылып, милиционерлер аймакты курчоого алган. Жерине улуттук гвардиянын аскерлеринен саперлор жана ыкчам тергөө тобу тартылган. Натыйжада болжолдуу маалыматтар боюнча снаряд коркунуч жаратпай турганы белгиленген. Аталган факты Свердлов райондук милициясынын маалыматтарды каттоо журналына түшүрүлүп, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Тергөөгө чейинки иштер уланууда. Түндө Бишкекте автокран менен жеңил унаа кагышып, 2 адам жабыркады. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан билдиришти. Анда 25 жаштагы айдоочу Масалиев көчөсү менен чыгыш тарапты көздөй автокранды башкарып бара жатып, Тыналиев көчөсүнөн солго бурулганда карама каршы багытта келе жаткан 24 жаштагы айдоочунун башкаруусундагы BMW үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшкөн. Натыйжада жеңил автомашинадагы 2 жаран жабыркап, ооруканага жеткирилген. Учурда 2 унаа тең убактылуу токтотуучу айып куроо жайына киргизилип, тийиштүү экспертизалар дайындалды. Тергөө амалдары жүрүүдө. Саламаттыкты сактоо министринин кеңешчиси Мэрим Тилекова үй камагына чыгарылды. Мындай чечимди Каракол шаардык соту кабыл алган. Бирок башкы прокуратура ал токтомго каршы арызданып, Ысык Көл областык сотуна кайрылган. 3 күн мурда УКМК министрдин кеңешчисин опузалап пара алууга шектүү катары кармаганын кабарлаган. Анын алдында 13 майда министрликтин Ысык Көл областындагы координатору 100000 сом алып жатканда кармалганы айтылган болчу. Алым Кадыр Бешеналиев бул акча Жетөөгүс районунда мед айымдардын кесиптик майрамына карата кафеде иш чара өткөрүүгө ыктыярдуу түрдө чогултулганын айтып, анын кызматкерлерине карата күч колдонуу, коркутуу үркүтүү болуп жатканын билдирген. Бул иштин арты менен аны дагы кармоо аракети болгонун, мунун айынан ал Кыргызстандан чыгып кеткенин, учурда Германияда жүргөнүн айткан. Көп өтпөй эле министрдин 3 орун басары жана айрым бөлүмдүн башчылары Бишкекте маалымат жыйын өткөрүп, өлкө жетекчисине кайрылып, Алымкадыр Бешеналиевдин жүрүм турумуна нааразы болуп, кызматтан алууну суранышкан. Анын эртеси мекеменин имаратынын алдында министрди колдогон митинг өтүп, айрым врачтар анын реформаларын колдоорун билдиришкен. Учурда эки тараптын тиреши токтой элек. 3 күндөн бери өкмөт тараптан дагы эч кандай билдирүү жасалган жок.
Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Биздин каналдан алыстабаңыздар.